Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу эл журт, өзүңүздөргө жакшы белгилүү болгондой, бүгүн мамлекетибизде кайгы аза күтүү күнү белгиленген президентибиз тарабынан. Мен ар бир кыргызстандыкка, ар бир кыргыз элиме бүгүн көңүл айтамын. Ушундай кайгылуу күндөр мамлекетибиздин башынан өткөн, болуп жүргөн. Буюрса, бул күндөр дагы өтөт. Бул кайгылуу күндөрдө ушул жерде каза болгон жарандарга, алардын тууган уруктарына, каза болгон биздин баатыр жокерлерибиздин тууган уруктарына, ар бирине көңүл айтамын. Биздин ата энелерибиз жокерлерибизди мамлекетибизге кызмат кылсын, элибиздин коргосун деп биздин колубузга тапшырган эле. Ошол жокерлерибиз мына менин балам болуп калган. Мен жокерлеримди, балдарымды жоготтум, бирок мамлекетибизди сактап калдык. Бирок мамлекетибизди бүтүндүгүн, мамлекетибиздин бүгүнкү күндөгү баардык чек арасын өз калыбында сактап калдык. Баатырларга, баатыр жокерлерге таазим этемин. Ар бир менин жокерлерим өздөрүн акыркы убакыттар, акыркы минуталарына чейин элим, жерим деп каза болду. Дал оор жана стабилдүү оор техникаларды чек аралардан алып кетүү процесси жүрүп атат. Коңшулар менен кошо кээ бир жерлерде өтө оор жүрүп атат, аны да моюнга алыш керек. Комиссия түзүлгөн, комиссия иштеп атат. Буюрса, ошол комиссиянын жыйынтыгы менен ушу 1-2 күндүн ичинде толук коопсуз болгондон кийин гана элдерибизди кайтып алып келгенге аракет кылабыз. Андан сырткары көптөгөн үйлөрүбүз жабыркаган. Бүгүнкү күндө толук эмес маалыматтардын негизинде 300гө жакын үй жабыркаган. Ошол үй бүлөлөрдүн кайра өздөрүнүн үйүнө азыр алып келе албайбыз, бирок тез аранын ичинде чара көрүп, аларды үйлөрүн ордуна коюп алып келебиз.